Баарыңыздарга салам! Бул «Эки дарыгер» аттуу медициналык аудио подкаст. Анын алып баруучусу мен, дарыгер, жалпы хирург Эрмек Исмаилов жана кесиптешим Бегимай Жетимишева. Акыркы убакытта интернет баракчаларында медицина тармагында абдан көп сындар айтылып келе жатат. Медицина кызматкерлери дагы жана бейтаптар дагы өздөрүнүн укуктарын жакшы билбейт, анан ошол себептен ортосунда бир түшүнбөстүктөр көп пайда болот. Ал сындардын кээ бирөөсүнө биз кошулсак, кээ бирөөсүнө кошула албайбыз. Себеби медицина кызматкерлери менен бейтаптардын арасында көптөгөн түшүнбөстүктөр болуп жатат. Бегимай экөөбүз «Эки дарыгер» аттуу аудио подкастыбызда бул суроолорго биз жооп бергенге аракет кылабыз жана Бегимай экөөбүздүн максатыбыз — медициналык маданиятты элибиздин арасында жогорулатуу.